Ассалам алейкум, достор, мекендештер, кандайсыңар? Эмнеге жок болуп кетти деп мени подписчиктерим сурап атса, достор, больницага жатып чыктым 6 күндөй. Жана корь деген оору бар экен, ошо корь, ангина, сразу воспаление болуп, пневмония двухсторонний болуп, ошо больницада жатып чыктым. Ошо, достор, мен ошол өзүңөр көргөндөй 6 саат эле уктап, бир 12 саат, 12 саат болушунча иштеп аракет кылат элек. Азыр машинага отуруп алып, кененирээк айтып берейинчи. Ошол, достор, баягы бирөөдөн зараза алып турмун, бир пассажирден жугуптур. Жанагы эми кимден дегенде, эми точно кимден дегенде, достор, өзүбүз билбейбиз да. Биз канча пассажир чыгат, аэропорттон келдиби же ушул жактан жуктубу. Жанагы уйку аз болсо, иммунитет түшүп кетет го, ошондой болгонго дейм. Болбосо анча мынча ооруп, эми баары кудайдан дечи. Бирок, достор, ошол 6 саат уктап, акча эле акча дебестен, бир жакшы уктап эле 8 саат, адамга минимум 7-8 саат дейт го, 7-8 саат уктап эле, ошо буйруган иштеп эле, ошентпесеңер, өзүңөрдү, достор, карабасаңар, иммунитет түшүп кетип, ушундай болот. Менин башымдан өттү ошол. Дагы эмне, ошол ден соолукту, курсакты, жанагы коэффициент дебестен, курсакты жакшы карап, уйкуну жакшы кылсаңар, иммунитетиңер постоянно жакшы жүрөт. Акча эле акча деп. Анан, достор, айтып кетчү нерсе, ОМС жасатып алгылачы. Бизде көп эле таксисттер жасатпайбыз го, эмне, ооруп жатмак белек, жатмак белек депчи. Ошону мен жасабагандыктан, меники ошол жатканым платный болду, достор. Ошону жасатып алып эле жүргүлө. Эми сактыкка кордук жок, баардыгыңарды ооругула деп айтпайм, больницага жаткыла депчи. Бирок ошол кагазыңар болсо, бүт жатканыңар бекер болот да, достор. ОМС жок болгондуктан, ар бир күнүңөр жаткан больницада платный болот, баарыңар билесиңер. Ошол жумушка чыккан атам, достор, уже больницадан чыгып, уже чыкканыма бир 2 күндөй болуп калды окшойт. Ошол убакыт болбоду, мына силерге обращение кылам деп, видео чыгарам деп. Ошол, достор, баардыгыңар өзүңөрдү жакшы карагыла, ден соолукту карагыла, уйкуну жакшы кылгыла, курсакты карагыла, анан калганы болот, достор. Акча эле акча деп, акчанын көтүнөн көп куубагыла, достор. Ошо буйруганча эле иштеп, уйкуну жакшы кылып, жакшы уктап, жакшы тамактанып, иштеп жүрө бергиле. Ошол, достор, мекендештер, өзүңөргө сак, документиңерге так болгула, ден соолукту самый главный карагыла, достор, акча эле дебестен. Ошол, эч кимиңер оорубагыла. Баарыңарга ассалам алейкум.